Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах Тааламдын мээрими, ырайымы, кечирими баарыбыз менен бирге болсун. Аллах Тааламдын ыраазылыгы, Аллах Тааламдын сүйүүсү, пайгамбарыбыздын сүйүүсү баарыбыз менен бирге болсун. Ошол Аллах Тааламдын сүйүүсүнө, пайгамбарыбыздын сүйүүсүнө эгедер болууга себеп боло турган иштерибиз болуп жатат. Урматтуу мусулман бир туугандарым, сиздер дагы себеп болуп, Аллах Тааламдын ыраазылыгына эгедер болуп, Аллах Тааламды таап, дүйнө жана ахиретте толук бактылуу болуп калуу мүмкүнчүлүгү турат. Ошол бул жак жыргалыгыбыз болот. Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фондунун 17-үйү ушул үй бүлөгө салына баштаган. Бул үйүбүзгө ушул жыргалыгыбыздын тууган уруктары, жакындары, коңшу колоңдору, жыргалыгыбыздын үй бүлөсүн билгендер, тааныгандар себеп болуп, ушунчалык деңгээлде бүттү. Азыркы жашап аткан жашоосу ушул жер. Жакшы үмүт менен баш кошуп ушундай бир жашап келатат туугандар. Аллах Таалам баарыбызга жакшы жашоо берсин. Бул сыноо жашоо. Аллах Таалам кээ бирин кедей кылып сынайт, кээ бирини бай кылып сынайт, кээ бирини оору берип сынайт, кээ бирине ден соолук берип сынайт, кээ бирине Аллах Таала кааласа уул берет, кээ бирине кыз берет. Аллах Таалам кааласа уул дагы бербейт, кыз дагы бербейт. Бул сыноо жашоо, туугандар. Ошол себептен, урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таалам жакшы жашоого мүмкүнчүлүк берип атабы, ошол мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, мүмкүнчүлүк барында ушундай муктаж болуп турган үй бүлөлөрдүн ушундай муктаждыгы чечилишине себепчи болуп, ихсаныбызды берип, садакабызды берип, ушундай бир Аллах Тааланын ырайымына жүрө берели. Аллах Таалам силерге дагы жакшылык берсин, жыргалажым. Аллах Таалам силерге дагы ийгилик берсин.